Антарктиданын муздуу деңизинде миллиондогон пингвиндер, куштар жана киттер жашайт. Антарктида жер планетасындагы акыркы жапайы аймактардын бири деп сыпатталат. Түштүк уюлдун айланасындагы жерлер корук катары сакталып калган, бирок анын жээгиндеги деңизде балык уулоо жылдан жылга көбөйүп келет. Ал аймактын экосистемасына коркунуч жаратууда. Дүйнөлүк лидерлер Антарктиданы жана анын айланасындагы жандыктарды коргоп калуу боюнча келишимди талкууга алып келишкен. 24 мамлекет жана Европа биримдиги катышкан сүйлөшүүлөрдө саясий күрөш курч болуп 5 жылдан кийин мунасат алды. Орусия бул долбоорго каршы болуп келген. Эми ал дагы кошулуп Антарктиданын айланасында балык уулоого тыюу салынат. Аймак Британия, Франция, Германия жана Италиянын территориясынан чоң. Суучул Льюис Пук Росс деңизиндеги долбоорду алдыга сүрөп келген. Ал маселени элге жеткириш үчүн Антарктидада сууга сүзүп, соңку 2 жылдан бери Бириккен Улуттар Уюмунун деңиздери боюнча өкүлү. Yes, it's about the environment. Ова бул айлана чөйрөнү коргоо боюнча маселе, бирок бул адилеттүүлүк боюнча дагы көйгөй. Себеби биз балдарыбызга колубуздагы жаратылышты өткөрүп беришибиз керек. Биз океандарыбызды жок кылсак, неберелерибизге, чөбөрөлөрүбүзгө эчтеке калбайт. Изилдөө багытында айрым кемелер балык уулоосун уланта берет. Табият коргоочулардын айтымында 35 жылга балык уулоого тыюу салынганы бир гана Антарктида эмес, жалпы планета үчүн ири жеңиш.